Bular jakın sanalaş dep ошол коюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү дегенди ачык айтпай мындай тастыктагандай болгондо. Мындай валюта дештеги эмес, анан алтын алмай тигүү деген ошондой көп эмелер болчу ошол кезде. Жумуштар анан спортсмендер көп аралашкан жерде. Келишпестик бар экенин же болбогонун ачыктабай койдуңуз да? Эми ал сөз катарлы мындай эле сөз сүйлөнүп айтылып калган. Бирок бир жыл мурда бийликти сындап турган адам кантип бийлик менен тил табышып чогуу арабага түштү деген суроодо. Билбейм, азыр Бакиев менен иштеген иштебеген киши жокко дейм, мисалы өйдө жактан ылы жакка чейин. Экинчиси сыякы сыйгалак саясатчылар деп коет. Ойлойм ошентип эле. Анан эми аракет кылам да ошо карманганга. Мырзахматовдон, Сарбашовдон, Кадырбаев менен Мамбетовдон сиздин эмне артыкчылыгыңыз болот? Күрөш. Күрөш. Фейсбукта, Инстаграм, Твиттерде бармын, бирок ал баракчаларды мен баягы эмне болуп атат, кандай болуп атат, ким эмне деген ошондой эле информация алганга эле ачып койгом да. Так өзүм аякта активдүү эмесмин. Саламатсыз, урматтуу телекөрүүчү. Эфирде дализдеги кеп, бул берүүдө расмийлиги жок сүйлөшөбүз. Бүгүн бизде конокто Ош шаарына жаңыдан эле мэр болуп тайындалган Бакытбек Жетигенов мырза келди. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Агай, Ошко келгениңизге мына 20 күн болду. Жаңыдан дайындалып, анан элге коллективге тааныштырылып атканда биздин кабарчылар барып интервью алганда Ошту азырынча билбейм, ананыраак маалымат берейин деген экенсиз. 20 күн болду. 20 күн ичинде көзүңүзгө эмнелер көрүндү Ошто? Эми 20 күн деле жетишсиз. Аз. Ооба, аз бар. Анан бирок эң негизги көйгөйлүү маселелер боюнча ошол жерлер тармактарды бир карап чыктым. Эң биринчи эле көйгөйлүү маселе бул суу экен. Суу, анан ошол суу боюнча маселени карап таанышып чыктым. Башка чечсе болгудай экен. Таза сууну чечсе болобу? Болот, чечсе болот. Бул жерде баягы жаз башталганда марттан баштайт дейт. Жамгыр жаап баштаганда эле суу, ылай суу жана капчыгай бар экен, ошол жерден ылай суу тоодон ылдый түшүп анан суу булганып калат экен да, ошондо бир убакытка токтотушат экен. Бир күнбү, эки күнбү, ушундай ар кандай. Анан ошол маселени Азиятский банк развития менен тендер, бул жакында эле тендер болуптур. Сентябрда болуптур, а болбой калып экинчи тендер болуптур. Анан эми аны менен бир өзүнчө жумуш алып бара беребиз. Андан башка дагы алар карабай өзүбүздүн күчүбүз менен убактылуу чече турган маселелер бар экен сууну. Анан мен ойлоп атам, ушу жазга чейин суу өчкүсө ошону бир ишке ашырып койсок болот го дейм да. Анан эми баягы ниет ошондой да. Сууну жазга чейин. Суудан сырткары дагы эмнелер көзгө көрүндү? Анан бул жерде пробка аябай Бишкектен дагы эме экен. Бишкекте баягы пробка биз бир да ойлоп, анан Ош шаарында андан да эмерээк экен, аябай көйгөйлүүрөөк. Көйгөйлүүрөөк экен, анан ошол маселе көп экен. Анан эми аны үчүн азыр карап атам, кандай нерсе эмне кылса болот, кандай чараларды көрүш керек дегендей. Анын баары эми бюджетке жараша болот. Бюджетти азыр жаңы бюджет кабыл алсак, кудай берсе жаңы жылда, анан ошого жараша четинен эң көйгөйлүү маселелерден баштап анан ары чече беребиз, кудай берсе. Буга чейин Ошто жакшы билчү эмессиз? Жок, буга чейин билчү. Бир эки үч жолу келгем, мындай эле келип кетип. Мындай шаардын билчү эмесмин. Азыр деле баягы жаңы көрүп эми эми билип келатам. Кандай сезимдер болуп атат? Эми Бишкектен бекер эле келерби, берип бериптирмейин деген ой болбодубу? Жок, эми бияка баягы жумушка жетекчилик, мамлекет жетекчилиги ишеним көрсөтүп бияка жибергенде эми ишеничти акташ керек, иштеш керек дегенде, анан кудай буйрса эми Ош шаарын болгон күч аракетин жумшайм, болгон
бүт кандай десем энергияңыз бересиз. Болгон энергиям баарын берип анан шаарды жакшы өзгөрткөнгө аракет кылам дейбиз. Бирок мен азыр бир сыйра көрүп чыктым мындай үстүртөн анан чече турган маселелерди чечсе болот. Четмен. 29 ноябрда сиз чынын айтканда оштуктар үчүн күтүүсүздөн эле мэр болуп тандалдыңыз, ага чейин башка адамдардын кандидатурасы айтылып аткан. Анан жалпы массалык маалымат каражаттары сиз жөнүндө маалымат издей башташты, жапыр издешти. Бирок эсептелүү гана маалымат чыкты. Бул сиздин 5-6 чакырылышта жогорку кеңеш депутат болгонуңуз, казиного каршы чыкканыңыз, бийликти басып алууга шектелгениңиз, башка маалымат жок. Эсептелүү маалымат, сиз өзүңүз сиз тууралуу эмнелерди айта аласыз? Сиз кимсиз? Мен эми саясатта мен 11 жыл болдум, жогорку кеңеш депутат болуп. Ал жерде мен өзүм деле өтө мындай публичный эмесмин. Анан керектүү мыйзамдар бар болчу, аларын аралашып жүрдүм, иштешип. Анан кийин өзүм андайга кандай десем ачык соц сеттерде же башка жактарда пассивдүүсүз? Андай жок, мисалы соц мен регистрация фейсбукта, инстаграм, твиттерде бармын, бирок ал баракчаларды мен баягы эмне болуп атат, кандай болот, ким эмне деген ошондой эле информация алганга эле ачып койгом да. Так өзүм аякта активдүү эмесмин. Анан эми бияка келип мэр болуп иштеп калгандан кийин эми көрөбүз ситуацияга жараша мындан ары кандай алып барабыз. Эми бул жерде өзүбүздүн пресс служба бар. Негизи саясатта жүргөн адам публикага жакын болуш керек деп ойлойсузбу? Ооба, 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 ооба. Саясатта болгондон кийин болуш керек ошондой. Эми мен балким характерим башка, ошондой шарт болуп калды. 2006 жылы Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүн кармагандыгы тууралуу маалымат таркатышкан. Алардын бири Камчы Күлбаев, экинчиси Алмаз Бокушев, анан үчүнчүсү ошо уюшкан кылмыштуу топтун дагы бир мүчөсү Алмаз Сулайманов жана Бакытбек Жетигенов деген төрт ат аталган. Кийинчерээк 2014 жылы ошол кездеги ички иштер министри Алмаз Бокушев, Абдылда Суранчиев, Алмаз Бокушев менен Бакытбек Жетигенов бир окуу жайда окушкан. Булар жакын саналашы деп ошол уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү дегенди ачык айтпай мындай тастыктагандай болгон да. Сиз бул окуяны кандай түшүндүрөсүз? Анан чындап эле Камчы Күлбаев менен байланышыңыз барбы? Болсо кандай? Кантип төртөөңүздөр бир жерден кармалып калдыңыздар? Андай болгон эмес ал башка. Күлбаевди тааныбайм чын айтса. Маалымдын кошуп ошондой болуп калыптыр, билбейм анан каяктан чыккан информацияны. Билбейт экенмин. 14 жыл болсо жанагы ал жерде баягы шайлоонун шарапаты менен ошондой саясий оюндар болуп кеткен. Анан ал жерде эми жана Алмаз Бокушевди алып спорт интернатта, физкультурный институтта чогуу окуганбыз. Анан ал эмес башкалар менен да окуганбыз. Темир Сариев интернатта окуган, Белис Тургамбаевдер окуган, азыркы депутат Талай Масаберов, көптөр бар, баягы саясатта жүргөн, кызматта жүргөндөр. Анын баары эле баягы спорт менен биз алектенип калгандан кийин ошо 90 жылдары биз баягы жаңы эле институт бүткөнбүз. Ошол кезде жанагындай валюта, анан кийин жана башка бир жумуш баягы союз тарап кетпеди беле биз институткенан. Ошондо валюта да иштегенбиз, жана алтын алмай тигүү деген ошондой көп эмелер болчу ошол кезде жумуштар. Анан спортсмендер көп аралашкан жерде. Анан ошонун аркасынан анан баягы спортсмендердин баарын эле уюшкан кылмыштын тобу деп жабыштыргандар баягы оңой болуп калган да. Так андай мен уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү болуп же бир жерде бирдеме кылып андайга аралашкан эч нерсем жок. Алмаз Бокушев менен мамилеңиз кандай? Чогуу окуганбыз, институтта окуганбыз, чогуу бүткөнбүз. Анан жаман жакшылык жаяк болуп калса ал киши менен деле башкалар менен деле жолугуп сүйлөшүп бирдей эле мамиле. Анан маселе жок бул жерде. Сиз тууралуу дагы бир чырлуу окуя бар. Бул 2019 жылы ошол кездеги жогорку кеңештин депутаты Талант Исаев жогорку кеңеште парламентте сүйлөп жатып Алмазбек Атамбаевге каршы пикир айтып жатып
Almazbek Атамбаев артынан токмоктук уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүн алып келип алды деген билдирүүсү азыр деле соцсеттерде жүрөт. Ошондон кийин Бакытбек Жетигенов Талантсаевдин кабинетине кирип уруп тур деген дагы сөздөр таркаган. Сизди чүйлүк экениңизди эске алганда, анан ага чейинки жана 2016-жылкы окуя жарыялаган эске алганда, бул окуя чынбы деген көпчүлүктө ишенимдүү ой калган. Сиз буга азыр кандай комментарий бересиз? Чындап эле ошондой келишпестик болгонбу? Мал өттү кетти, андай деле болгон жокко дейм. Андай деле эме болгон эмес. Келишпестик болгон да, бирок экөөңүздөр ортоңуздарда. Эми ал сөз катары эле мындай эле сөз сүйлөнүп калган, эметилип калган, айтылып калган. Туура эмес деле а так. Атамбаевди колдоп жүрчү элеңиз да сиз бирок. Мен ал мен ошо СДПК партиясы менен келгем, депутат болгом. Андан кийин азыр мамилеңиздер кандай? Кандай? Талантисаев менен. Талантисаев менен мамилеңиздер кандай? Мамилем деле жок, азыр эч кандай эчтеке деле мамилем жок. Мен мурун коллега катары эле мамиле болчу, андан башка мындай. Келишпестик бар экенин же болбогонун ачыктабай койдуңуз да? Эми эчтеке деле жокко дейм, маселе деле жок болуш керек. 5-чи чакырылышта депутат болуп жүргөнүңүздө дагы бир сиз үчүн мындай маанилүү маселе болсо керек. Казинонун жабылышын демилгелеп чыккансыз, аягына жеткенсиз, казино жабылган. Буну көпчүлүк жөнөкөй жарандар кол чабуу менен кабыл алышкан. Бул сиздин депутат катары рейтингиңиздин көтөрүлүшүнө бирден бир себеп болду деп айтсак болот. Бирок 2021-жылы бийлик, азыркы бийлик кайра ушул демилгени көтөрүп кабыл алышты мыйзамды. Мыйзам кабыл алынып аткан учурда сиз поликлиника сайтына барып интервью берген да жайыңыз бар. Анда казинону ачыштын зарылчылдыгы жок эле. Бюджетти башка жол менен дагы толтурса болмок деп азыркы бийликтин кадамдарын сындагансыз. Бирок бир жыл мурда бийликти сындап турган адам кантип бийлик менен тил табышып чогуу арабага түштү деген суроо да. Эми ал кезде мен жогорку кеңештин депутаты болчумун, саясатта жүргөм. Анан мен баягы мыйзамдын демилгеси болгондон кийин 2011-жылы кабыл алынган мыйзам. Анан ошол позицияда турчумун аягына чейин. Баягы мен өзүм ошол оюңузо тиги казино боюнча, игровой автомат боюнча ошол нерсеге мен каршы эле башынан болуп келгем. Анан эми азыр парламент кабыл алды мыйзамды. Анан эми мыйзам кабыл алынганда мыйзам иштеш керек, баарыбыз баш ийиш керек. Мисалы 2011-жылы 10-жылы ал ситуация чын айтсам башкача болчу. Ал кезде деген шаардын ар бир бурчунда, ар бир көчөдө эле жана игровой автомат деген бүт болчу, бүт жерде ошондой. Шаардын Бишкек эмес башка шаарларда бүт жерде Ошто деле ошондой болуш керек болчу дейм. Бияктан да көп жабырлануучулар кайрылган. Ошондо ситуация аябай жаман болчу ошо кезде. Анан эми азыр андай ситуация жок. Баягы мыйзам бирок болушу мүмкүн да, эгерде казино ачыла турган болсо. Жок, эми мындай бул мыйзамда көрсөтүп атышпайбы? Бул жерде баягы чет элдиктер үчүн эле деп өзүнчө бир зоналар болот деп ар бир шаарларда деп. Анан биздин жарандар, Кыргызстан жарандары кире албайт аяка. Паспорт менен бүт контроль болот деп. Анан азыр мурункудай 2010-жылдагыдай ситуация жок да. Анан ошого балким көрөлү эми иштеп кетсе, иштеп кетет, иштебесе эле жок дегендей. Мисалы ошол мэр болуп жаңы дайындалганда ушул суроого жооп берип атып, адам катары каршымын, бирок мэр катары мен как кызматкер катары мыйзам кабыл алынды, биз мэр эмес, жаран катары эле мыйзам баш ийиш керек. Мыйзам кабыл алынганда эми мыйзам иштеш керек. Бирок каршысызбы аз дагы? Мен адам катары мен андайкы жокмун, карта ойнобойм, ошондой азартный нерседен алысмын чын айтсам. Анан ошон үчүн мен ошол мыйзамга эметкем, аралашкам дегендей. Бирок эл деген ошол бийлик башында тургандарга ишенет, андан күтөт, анан убагында сиз ошо казиного каршы чыккан адам катары азыр сизди колдоп аткандар сиздин позицияңызды билип коюшу керек го дейм да. Маселен бир кезде казинону жапты эле ушул киши деп колдоп аткандар бардыр. Азыр ошолорго кандай позициядасыз? Мурункудай эле го дейм, маселе жок, эч эмес. Дагы бир маселе,
Sizdin жардамчыңыз Мухтарбек Сулпукаровго келип такап атат. Сиз келериңиз менен жанагы маалыматтар чыккандан кийин ошко уюшкан кылмыш топтун мүчөсү келди, чоң муштум келди деген сөздөр айтылган. Андан көп өтпөй эле сиздин жетекчиңиз, кеңешчиңиз тууралуу дагы маалыматтар чыкты. Ал дагы ошо уюшкан кылмыш топтун мүчөсү, бир топ мыйзам бузууларга барган Бакиевдин жакын адамдары эле деген ошо жакын адам болуп турган учурда бир топ мыйзам бузууларга барган деген маалыматтар чыгып атат. Ал кандай жүргөнүн сиз жакшы билсеңиз керек, себеби чоо окупсуздар, чоо жүрүпсүздөр дегендей. Анан баары бир элге эл менен иштешкенден кийин элдин пикирин эске алыш керек го. Анан мындай шартта эмне үчүн мындай кеңешчини тандап алдыңыз? Эми ал жигит деген мурун институтта окуйм, мен бир группада эмес, бир белек курс айырма болчу. Окуйм. Мамилеңиздер жакшы? Мамилем жакшы, билем. Эми спортто чоң болуп өскөндөн билебиз бири бирибизди, баары спортсмендер деген. Анан ал институтта жакшы окуучу, отличник болчу. Андан кийин ал биз Жалал Абад шаарында 3 чакырылыш депутат болду 3 жолу Горкеңеште. Анан кийин бизнесмен алектенип жүрдү. Анан эмеси тажрыйбасы чоң, мисалы именно шаарын бюджетин формировать эткен, шаарын иш чараларын боюнча, анан кийин жана эл аралык донорлор менен эл аралык организациялар менен иштегенге ушуп шаарга кандай пайда алып келет. Ошол жактан тажрыйбасы чоң. Ошон үчүн мага керек деп өзүмө кеңеш ала алдым. Жанагы элдер кеп кылып аткан жагычы. Бул Бакиев деген, эми азыр билбейм, азыр Бакиев менен иштебеген киши жокко дейм, мисалы Өйдө жактан Ылы жакка чейин. Анан Бакиев менен Атамбаев менен Акаев менен иштегендер иштеп атат го. Анан маселе ким кандай иштеп атат? Маселе ошо да. Ал кезде эмне кылды эле дегенде, анан эми Баки бул кызмат иштеген эмес го дейм. Бул кызмат иштеген эмес Бакиевдин убагында. Бул ошо агасынын энесинин жанында бир жүргөн экен, жардам берип мындай бир фондду жетектеп жагандай экен. Анан кызматчы болуп бир коррупцион иштерге аралашып, бир жаман иштерге аралашып уккан эмесмин. Андай болсо мен айтмакмын, мындай болбойт. Сизди канааттандыра турган кеңеш берип атабы? Буюрса берет эми, буюрса берет дейм. Ишенген үчүн алдым да мен кеңешчи кылып. Анан Ош шаарына мага эмес, Ош шаарына мен ишенем, абдан пайдасы тиет бул жигиттин. Баарыбыздын командан, Кудай берсе мен команда азыр эми чогултуп команда эми болот буюрса. Анан командабыз жакшы иштеп Ош шаарына көп пайда келтиребиз деп ишенич бар. Команда деп калбадыңызбы? Сиз келдиңиз, кеңешчи келди. Дагы мэрияда кандай кадрдык өзгөрүүлөр болот? Мен башында келгенде эле айткам баарына, азыр мен эч кимге эчтеке дебейм, баары ордуңарда иштей бергиле деген. Анан убакыт керек деген, мен баягы таанышып, мисалы мен келгенде эле жардамчыма, кеңешчиге анан орко отдел жетекчисине айткам, анан кадровый отдел кадрга айткам жетекчисине. Мага ушу биринчи вицеден баштап бүт кызматкерлерге бүт баарына тең. Кимиси кандай жол менен жумушка алынат, кандай жол менен кетет, ошо жолу жоболордун баарын мага келип даярдап бергиле. Анан ар кимдин жанагы иштери бар, ишин жайлары бар. Ошолордун баарын таанышып чыгайын деп мага убакыт керек деген. Анан азыр баары менен карап убакыт керек. Анан кимиси мен баарын ачык айткам, ким иштеген азыркы ордун татыктуу болсо калат, татыктуу эмес болсо кечирип коелу дедим. Анын баарын карайбыз маселе. Но азыр эмес дейм, кичине убакыт керек деген. Бир өзгөрүүлөр болот экен демек. Буюрса болот өзгөрүүлөр. Саясатчылар 2 жол менен элге таанылат экен да. Биринчиси бир принципке туруп, кайсы бийлик келбесин ошого оппозициялык көз карашта туруп, же кайсы бир принциби менен элге таанылгандар. Экинчиси сыякы, сыйгалак саясатчылар деп коет. Кайсы бийлик болбосун ошо менен ыкташып кеткендер. Мүмкүн мунун да жакшы жагы бардыр. Сиз ушул 2 типтүү саясатчылардын кайсы бирине киресиз? Өкөлөттөн кирбейм го дебейм. Анда кандай адамсыз? Кандай саясатчысыз? Эми мен саясатты эми кандай десем, биринчи мен депутат болуп келгенде ар намыстан келгем. Андан кийин СДПК деп анан кийин айтпайсың, бир партия секиреп тигүү дегендей. Ал баягы эми шартка жараша
Бизде эми партийный система дегенде эми башка өлкөлөрдө калыптанып калбады партийный система. Бизде андай боло элек. Эми калыптанып баратат десем болот. Эми балким алдыда болот туура. Мурун эми бир партия менен келип шайлоого керек. Жардам берет бизге деп анан бир партия кирчи, анан кийин башка партия бул бизге керек керек, бияка баралы тигиндей дегенде ошондой эле бизди шайлоо менен эле партия алмашып ошондой болгон. Анан саясаттык көз караш принциптер эмес, принциптер жок, азыркыга чейин келет окшойт дейм да. Сиз өзүңүз принциптүү адамсызбы? Анан мен ойлойм ошентип эле, анан эми аракет кылам да ошо карманганга. Мисалы буга чейин бизге жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев келген, ал ачык эле айткан: мен партияга, партияны алмаштырганымдын себеби депутат болуу максатым болгон. Мен мурда мүчө болгон партиянын өтүшүнө күмөн жаралып калды, мен кийинки партияны тандап алдым депчи. Сиз деле ушундай принципти карманасызбы? Маселен, бийликке жетүүш үчүн же маселен мейли депутат катары деле элге кызмат кылыш үчүн кайсы бир бийликтин тилин таап кеткенге? Ошондой эле ошол сыяктуу эле айтып атам. Мурун бир партия менен келсем, кийинки башка партияны барып шайлоого катышып ошол кийинки парламентке өтүшүн себеби ошондой да. Айтып атпаймынбы, ошо кайсы ыңгайлуу партия болсо эми алардын партиянын жетекчилери бар, мүчөлөрү, алар сүйлөшүп анан ошондой жол менен болгон да. 2021 жылы сизди бийлик басып алууга шек салынып убактылуу кармалгансыз. Бул жагдай боюнча эмне деп айта аласыз? Бул чындап эле бийликти басып алууга аракет көрүлгөнбү, же ошол кезде бийлик менен тил табыша албагандыктын жыйынтыгы болуп калдыбы? Жок, эми ал түшүнбөстүк болуп калды ал жерде. Сиз элге түшүндүрүп берип койбойсузбу? Эми бул жерде кандай, эми ал жерде мисалы Чүйдө, мен өзүм Чүйдөн болгондон кийин токмокто, анан Чүйдүн жаштары бир 2017-18 жылдардан бери эле жаш балдар келишкен. Байке, биз Чүйдө ушундай ынтымак түзүп атабыз, жаштар чогулуп, анан сиз эгерде көз баш болуп турсаңар чогулуп ынтымак кыла берели деп мен айткам, хорошо, макул деп ошондон бери келеаткам. Былтыр деле ошол болчу. Бирок мен айтчумун баарына: жигиттер, кайсы бийлик болсун, бул бийлик болобу, кайсы балекет бийлик болбосун, жамандап алайы, мактап агыла дегем. Баары кайсы бийлик болсун, баары менен кызматташса болот дегем. Бирок тең ата мындай достойно мындай кызматташып иш алып барса болот дегем, кайсы бийлик болбосун деп. Анан ар ким бийлик эле асылып эле же тигини мактап же муну жактап андай жок айткам. Жигиттер, эч кимге асылбагыла, анан өзүңөрдүн позицияңы кармагыла, ынтымак болуп күчтүү команда болсоң любой бийлик силер менен кызматташат дегем. Эми жакшы команда болсо, күчтүү патриоттор болсо, жакшы жигиттер болсо, жакшы балдар команда болсо, любой эле бийлик айтат да, кой ушулар менен иштешели, кызматташалы. Мисалы Чүй болобу, Ош болобу, Жалабат болобу, Көл болобу, каякта жакшы команда болсо ушулар, любой бийлик ошо кызматташына аракет кылат да. Мен ошо майында ошентип жүрчүбүз, анан аны кээ бир саясатчылар анан ошону бул баягы Чүйдүн жаштарын чогултуп алып өзүнчө бир жаман ойлору бар, анан бияка каршы тиги болсо мисалы мен чыгып алып бул бийлик тигиндей, булар мындай деп андай жок да. Мен эч жакта айткан эмесмин, айткан андай сөз болгон эмес, эч эме болгон эмес. Анан мен ошону баягы туура эмес жеткирип, информацияны жеткирип коюшту. Бул чогулуп алышып жаш балдарды акырын чогултуп, анан өзүнчө бир жаман ой окшойт, бул бийликти каршы чыгып же башка нерсе кылып ошого барабы барбайбы бирөөлөр кошулуп алып дегендей туура эмес информация берип, ошол кезде как раз шайлоонун убагы эмес беле, шайлоонун асты, анан көп сөз болуп атпады эле, шайлоодон кийин бирдеме болот экен, ызы чуу болот экен деген ар кандай сөздөр. Анан ошол жерде как раз ошо туура эмес информация берип, туура эмес сөздөрдү жеткизип атып ар кайсы жака, анан ошонун кесепи бетинен жанагындай болуп кетти. Эми азыр эми кудайга шүгүр түшүнүштүк, баары көрүштү, андай болгон эмес. Кантип далилдедиңиз? Кантип убакта алдыңыз ушул даа? Эми далилдегенде ал жана эме тиешелүү иштери жүргүзүлүп атпадыбы? Ошол эле тергөө иштери бар, анан баары тергөө убакыт көрсөттү да. Эч эмес жок. Мисалы мага андай иш баягы козголгон менен кийин баары жабылды, токтотулду, эч маселе жок экен деп. Негизи азыр маселен сентябрдын аяк ченинде 20 ашуун активист саясатчы кармалды, далее абакта жатышат.
бийлик аларды сиз сыяктуу эле ошол башалманы уюштурууга аракет кылган деп айыптап атат, алар актан атышат. Бул бир эле Садыр Жапаровдун бийлик учурунда эмес, Атамбаевдин доорунда, Бакиевдин доорунда да ушундай каршы чыккандардын көпчүлүгү мындай чектелип келген. Бул туура элеби? Эми ар бир бийлик өзүнүн саясатын алып барат да. Мисалы ошо бийликке каршы чыгып жанагындай башаламандык кылабыз десе, туурамы иштерди кылабыз десе, ал ар бир бийлик өзүнүн чара көрүш керек, өзүнүн мыйзамга жараша баары. Анан эми кандай аягы кандай болот, бунун да эми териштирүү жүрүп атат, тергөө иштери. Анан сот болот, ошого жараша болот баары. Тиешелүү органдардын баарын тактап чыгышат. Кимиси туура кылды, кимиси туура эмес дегендей, анын баары чыгат буюрса. Бирок алар деле сиз сыяктуу мындай бул оюндан сырткары жүргөндөр деле болушу мүмкүн алардын арасында деле. Мен билбейт экен, бир саясат билем эми саясатчылардын тиги баягы мурун коллегада болушкан, ошо анан кандай эмне болгонун чын айтсам мен ал эмемде жок экен, информация да жок. Анан мен силер катары баягы маалымат каражаттарынан эле угуп атам, анан калганын тергөө иштери сот чечет. Сиз Ошко келдиңиз. Сизге чейин Мырзахматовдон кийин Оштун мээрине мындай назар көбүрөөк түшө баштаган. Мырзахматов эстеликтери мен эсте калды. Сарбашов скверлери мен эсте калды. Алмазмаметов тротуар мен эсте калайын деп атат. Анан Мырзахматовдон, Сарбашовдон, Кадырбаев менен Мамбетовдон сиздин эмне артыкчылыгыңыз болот? Эми айта албайм азыр кандай артыкчылык экенин. Мен азыр болгон эң көйгөйлүү маселелерди чечсем анан ошол болот го дейм эми. Кайсы эң көйгөйлүү маселелер, бир 2-3 маселе бар экен, эң ошолорду чечип алсак анан калганын акырын алып кете беребиз буюрса. Мисалы үй алып атканда деле адам жаңы үй алганда мына үйдүн мына жерин мындай ремонт кылышым керек экен, полду алмаштырам, потолокту алмаштырам деп план кыласың да. Сиз Ошко келдиңиз да, анан мындай шаарды карабай туруп деле эми сырттан угуп атасыз, 3-4 вице мэр, 4 жаңыңыздан маалыматты жеткизип атса керек. Анан мындай план болуп атабы, мен шаарда конкреттүү түрдө мына багытты алып ушул тарапты биротоло аягына чыгарам деген. Азыр мен келип программаны азыр иштеп чыгабыз. Буга чейинки программа бар экен 2025-ке чейинки. Анан эми ал жакшы программа деп атышат. Эгер жакшы болсо, балким толуктууларды киргизип туруп жаңы программа түзөбүз, иштеп чыгабыз. Эми ага чейин болсо азыр баягы шаарга келгенден кийин эле бул өзүң үй, сиз айткандай өзүңдүн үйүңдө эле да. Анан келип кайсы жери кемчилик болсо оңдоп түздөп дегендей, мына келдим, бери суу проблема болуп аткан. Ошон сууну эң биринчи азыр номер бир маселе ошо болот да, чечиш керек суу. Андан кийин пробкалар бар экен. Анан калган уже кете беребиз. Анан мисалы жанагы жылуулук боюнча, газ боюнча, анан канализация боюнча маселе экен. Шаар азыр баягы кандай десем, канализация наизнос иштеп атыптыр. Жаңы үйлөр жарылып кетейин деп иштеп атат. Жаңы курулуштар курулуп атат, анын баары подключение болуп атыптыр. Булар азыр чечиш керек экен. Мен башында келгенде эле ошо суу дешти. Мен мурун укчумун, суусу анан мынтип жак билчү эмесмин. Анан көрсө өйдө жактан суу, ылай суу кошулуп, ошондон анан системага келгенде, водозабор келгенде суу кирип алып калат экен, анан токтотуп айла жок экен. Ошону бияктан көрүп атпайбы, мындай маселе экен, мен чын айтса билчү эмесмин. Аябай көйгөйлүү экен маселе. Анан ошону көрүп эми ошон эле маселе, анан жана келгенде бир ты деген деп айтып калат, ты деп. Анан эмне десем, көрсө бир кире бериш жерде көчө бар экен, ушундай эки айлада. Анан аны дагы анан барып жеринен көрдүм, кудай буюрса анын эми баягы убактылуу бир чечетин жолдору бар экен, баягы көп каражат да керек жол эмес үчүн, но бирок жанагы бир темир жол өтөт экен да, ошо бир переездке кудай буюрса бир жаңы жылдан кийинби, бир эки айдын ичинде аракет кылып атабыз, ошо переезд кылып коелу деп убактылуу ачып койсок, анан кийин калганын жасай берет элек деп. Мен билген эмеге жараша соц объекттерге, бала бакча, мектеп же башка социальный объекттерге атайын бир запас калтырып коюшуптур подключениегечи. Эгерде калган азыр курулуп аткан үйлөрдүн баарынын подключение болсо көтөрө албай калат шаар, коллапс болуп калат. Анан мен келгенде эле айткам, могу жаңы үй куруп атпайбы, ошолорго жана уруксат бербейли дедим, кошулган канализацияга, сууга, эчтеке бербейли дедим. Биз биринчи могу маселени чечип алалы. Анан мен жаңы жылы эми кудай буюрса ушул курулуучуларды, ишкерлердин баарын чогултуп мына жерде сүйлөшөйүн деп атам. Келип жардам бергиле, ушунун маселени чечели. Мисалы жанагы
Bizge kanalizasyon boyunca daha bir proyekt var eken jetelik donorlar men. Anın bir akçası alda bir 3 milyon dolar tegereğinde ve nol jetpeydi eken. Daha bir kurganga kanalizasyon jana. Baya ön barıp geldim oşo atstoynik çakırak. Al jerden bir daha özü üstün eme gerek eken safinansirование akça. Anan men oşo işkerler men sülöşüp aytayın dup atam. Emsiler Uyghur atasınlar, bar verdiler patkülçeniye, tiyaka tiyin beresinler, biyaka tiyin beret, alış beriş degen bar okşet, hem lübo jide bar da. Sen işinden bergenden görü açık bergele de? Oşan açık bir, ol jere adarga da jakşı olu, şaarga da jakşı olu degen de. Genen işte üy kuruşsun, biznes kılırsın degen de. Misal üy kurup, biznes kılgan bizde bu işki investisiya da sene, bizki gerek. Birok aile joktun biz, o sistema, уже келип калыптыр иштеп токтоп калайын деп атат. Ошон айынан түшүнбөштөр көп болот буга чейин. Анан ошону чечип алсак, аларга деле жакшы, бизге деле жакшы, Кудай бирсе. Эми сиздин жекечилигиңиз көтөлү. Чүйдөн болосуз да. Ооба. Атенеңиз, бир тууганыңыздарыңыз, үй бүлөңүз, балдарыңыз тууралуу айтып бериңчи. Мен эки неберем бар. Уул кыз. Oğlu oğlum hazır özü işteydi, bir yürü kampanyada işteydi, özü yürüyüzdü. Kızım sizden de okuat at. Küçük kızım, ondan ortam oğlum aldı sizden. Çet çakta okuydu. Şu üç, iki oğul bir kızım var. Gelin çekim. Allah aşkına geçti. Gelin çekim, bir yakı geldik. Bir cumadan ben prezidentmen yolugup мага кол коюп указга эртеңден барып иштегиле дегенден эртеси эле учуп келген. Анан 4-5 күн бияк жалгыз болдум. Анан кайра ухадный өгүнү барып пандемия күнү алып келген келинчем чогуу келгенбиз. Келе жатканда самолет учуп 2 жыл айланып кайра артка кетпедикпи? Ошону ызы чогулуп анан араң келгенбиз. Азыр биякта чогубуз. Кызыңыз, балдарыңыз башка жерде? Алар студенттер окуп атат. Бишкекте. Бишкекте эле студенттер алар окуп атат. Чоңойуп калышкандылар. Атенеңиз эмне менен алектенет? Мен атам өтүп кеткен. Апам болсо айылда кичи үйүнүн менен иши үйүнүн кичи үйүнүн колунда пенсияда. Чүйдөн эми Кыргызстан бир болгону менен ар бир аймактын өзүнүн менталитети бар да. Анан чүйдө баягы ошол жактагы коомдай адамдардын аң сезимине менталитетке көнгөн үй бүлө Ошко келип көнүшүңүздөр кандай болуп атат? Бирдей элеби же өзгөчөлүктөр байкалып атабы? Кичине бар эми бияк башкачараак да, менталитет башкачараак, чүйдө башкача. Эми бизде ар бир айылда, ар бир айылдын өзүндө, ар ким өзүнө атаман да аякта, эч ким эч ким признавать этпей эле баягы. Система башкачараак. Биякта эл иштер менен эмгекчил келет экен, бийлик менен мамилеси да башка экен. Илгерки убактарда баягы субординация бар, сый бар дегенде ортодо сый урмат бар экен. Чүйдө андай эмеспи? Биз жакта эми башкачараак. Баягы бияктан барган акимдер менен да айтып угуп калдым эми баягы сүйлөшкөн жокмун. Ошо бияктан баргандар кыйын дейт тияк барганда. Аякта эл башкача. Демек Ош тарапка келген жетекчилерге оңой болот, оңоюраак болот экен да, жеңилирээк. Биякта келгендер мына чүйдүн ошол чүйдөн келген акимдер бар. Алар деле мен сүйлөшүп жолугуп калам, алар деле эми баягы оңой эмес дейт баары бир эле. Өзгөчөлүк айырма көп менталитет. Анан баягы жакшы жагы да бар, башка жагы да бар деген ар кандай да. Кирешеңиз кандай? Ишкерлигиңиз же кешкериңиз акчаны кайдан табасыз дегендей? Андай эме жок. Мен зарплата менен иштеп келгем, ошондой бизнес эчтекем жок менде. Айлык менен иштейсиз? Ооба. Келинчеңиз кандай? Үй кожойкесибичи? ОПГ деп калбадык, бул уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү деп. Анан спорт тармагында бүтсөңүз, анан кайсы спорттун кайсы түрүнөн мыктысыз? Мен күрөш. Күрөш. Мен спорт интернатта окугам, бир 5-нчи класста келгем интернат спорт интернатка. Ошол жактан спорт интернат бүтүп эле анан институтка тапшырып физкультурага. Анан институтту бүтүп. Анан ошондон кийин анан жанагындай кандай бизнес деген ал кезде бизнес аябай союз чачырап каалаган каякта акча болсо ошол жака чуркап ошондой маал эмес беле. Турцияга барасың бир футболка бирдеме кийип ийм алып келип сатып анан бирден бир саны алып сатып дегендей майда чүйдө ошондой эле болчу. Анан мындай чтоб мен крупный бизнес тияк бияк андай жок болчу. Мэрлик кызматтан акча иштеп тапса болобу? Эми билбейм вроде эми акча сунуштап келе башташтыбы?
Жок пока, жок. Мен келгенде эле айткам. Этке келиңиз деп. Жок, келгенде эле мен аппарат баарын айткам. Бул жерде мен өзүм 11 жыл жогорку кеңеш дегенде жана кылмыштуулукка, анан коррупцияга каршы комитетте. Мен мүчөсү болчу. Анан келгенде эле айттым, мен ошо коррупция жагы, ошол маселе мага эң больной тема дегем да, ал жактан маселе болбосун деп ачык эле айткам. Бул жактан. Анан кийин бара-бара бул билинип калса, аралашып калса таарынышы жок деп ачык айткам. Эми ошого жараша иш кылат экенбизсиз да? Да, буюрса. Мен маселе жок, ал жактан мен ишенем. Азыр Кыргызстанда физкультурник деген сөз мындай авторитет болуп атат да. Садыр Жапаров, андан кийинки сиз келдиңиз, анан сиздин кеңешчиңиз, анан кабыл эле ушу диний тарбия факультетин окуп койбоптурмун деген мындай сарказмы бар сөздөр дагы чыгып атат. Эмне үчүн ушул физкультурниктер орусча болуп кетти, бирок ушу элдин сөзү менен айта берейин. Мындай бийликке келип атат да, бул ошол башчынын физкультурник экендигинен эмеспи? Андай деле эмес го. Андай деле эмес го. Мен 10 жылы, азыр эмес, 10 жыл эле мен депутат болуп келген физкультурнда мисалы 15-нчи жылы биздин жогорку кеңеште 7-8 депутат спорт, именно спорт интернат бүткөн балдар болгонбуз. Азыр деле бар. Анан бул билбейм анын кандай экенин. Мындай тиешеси жок, эми башчы физкультурник болсо баары физкультурник эмес. Мындай дал келип калды ошо ситуация, ошол эле дейм да. Эски тааныштык, эски курдаштык мамиле маселени чечип коюп аткан жокпу деген суроо да? Жок, андай жок, ал жок, андай. Мен 100% андай жок. Учурунда Мырзахматов жаңыдан мэр болуп келгенде сөзгө бир топ чуркоогураак киши эле, анан атайын адистерди алып келип окутат экен, окуптур, үйрөнүптүр анан деп айтып атышкан. Чындыгында 1-2 жылдан кийин аябай сөзгө чебер адам болуп чыкты. Сизде дагы ушундай ой барбы? Жок, андай ой жок. Эми мен деле көп сөзгө деле жокмун, чын айтса. Сөзгө жокмун көп деле андай. Анан ой жок эми антип атайын окуп, билбейм. Балким мындай эле турмушун өзү тарбиялаган жакшы. Ошондой болуп кетет го дейм да, көрөбүз. Рахмат агай, убактыңызды бөлүп бизге келгениңиз үчүн ыраазычылык билгизебиз. Сизге бир мүнөттүк эркин микрофон берейин. Шаарга кайрылып, пландарыңыз боюнча, каалоолоруңуз боюнча айтсаңыз болот. Бул микрофон камера сиздики. Эми мен Ошаардын элине эми кандай десем, келе калып мен тигини кыйратам, муну кыйратам дебейм. Эми колдон келген аракеттин баарын кылам, күч кубаттын баарын жумшайм дегенде, жакшы сөзгө кала тургандай, көңүлдө жакшы көңүлдө кала тургандай бир иштерди кылып кетсем дейм, бияка келип. Бияка келип менен иштегенди келдим да. Бияка келип же бир мен жөн эле отуруп алсам деле отургузбайт да эле. Ошон үчүн мен бирден болгон аракет, күч аракетин жумшайм. Кызмат ошо элине, ошо шаарына жакшы кызмат кылып берем деп ишеничтемин. Кудай берсе иштейбиз. Анан эми ал бул жерде элдин да жардамы керек, силердин да журналисттердин да прессанын жардамы керек. Баарына мен ачыкмын журналисттерге, эч кандай эме жок дегендей. Баары менен сүйлөшүп, наоборот, мага сындап туруп, кемчиликтерин көрсөтүп турсаңар бизге жеңил болот. Сынга да бүт баарына ачыкмын, бул кайра жардам болот. Биз да күтөбүз. Биз күткөндөй мээр болуңуз, оштуктар күткөндөй мээр болуңуз. Негизгиси ушу таза сууну чечкен мээр болуңуз, таза суу менен тарыштаганыңыз деп калып айтам. Тынч болуңуз, ишиңизге ийгилик. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дал издеги кептин бүгүнкү берүүсү аягына чыкты. Бүгүн биз Ош шаарына жаңыдан дайындалган мээр Бакытбек Жетигенов менен маек кылдык. Биз кайрадан көрүшөбүз. Аман туруңуздар.